Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 23 апрель 2025 жыл. Туугандар, мен сиздерге жеринин аянты 4 соток болгон, баардык шарты бар, келип эле жашай турган, даяр сатылуучу үй тууралуу маалымат бермекчимин. Менимче, бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Жери 4 соток, кызыл китеби бар, туугандар, эч кандай сноско илешкен эмес, кыжаалат болбоңуздар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу, свет, природный газ, центральный канализация баардыгы бар экен. Нак акчага сатылат же болбосо квартирага дагы алмашуу жолдору бар экен, ошону айтып койду ээси. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип үй тууралуу кеңири маалымат берейин. Дареги: мен турган жер Черемушка кичи району, бул Маткаримов көчөсү, туугандар. Мына, Урицкого көчөсү менен кесилишет. Ориентирди сиздер Черемушкадагы мынау Терешкова деген мектепке алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле бет маңдайындагы Маткаримов көчөсүнө кирип, 100 метр жүрүп, мына сол тарапты карасаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мына, воротаны ачып кирип келе бересиздер. Границасы ушул воротадан башталат, анан ушул воротанын аягына чейин болуп калат, ушул жака чейин, ушул жака чейин. Туугандар, түшүндүңүздөр. Кирип келе бересиздер. Жери 4 соток, кызыл китеби бар, документи так. Анан, туугандар, коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, центральный канализация баардыгы бар экен, ошону жакшылап айтып кой деди. Мына, сырт кажатканасы, туугандар, машинаңыздар менен кирип келе бересиздер. О, үйдүн алдына чейин машина токтото турган болсо, алты машина жөн эле кеңири батат экен. Ушундай сырт кажаткана, раковина, бул жак болсо склад, отункана, мына жагы болсо үч очок, туугандар. Той топур өткөрүп кое турган болсоңуздар, кеңири өткөрө бересиздер. Бул жагы гүлдөр, лампалар орнотулган, өрүк дагы эгилип, ушундай чоңоюп, сонун болуп калган учуру. Үйдүн алды көлөкө болуп, сонун болуп калат экен. Сонун. Так, азыр шашылбай мына жакты бир көргөзүп коеюн. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, баардыгы жакшы. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул үйдүн видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Сыркы тапчан бул жак. Анан мына мен жанагы айткан үй, туугандар, азыр кирип көргөзүп берем. Бул жака дагы суу чыгарылган, жогору тарапта дагы раковина бар, ал жака дагы суу чыгарылган, туугандар, ушундай. Мына өйдө тарабы эмне деп коет эле, жанагындай арка сыяктуу жүзүмдү эгип, өзүнчө эле бир сонун кылып жасап коюптур үйдүн алдын. Жакшы эми, жер үй, жер үй, туугандар. Эң негизгиси, мына мен турган, мына, кыскасы, бүт баардыгы кызыл китепте бар, чертежу бар экен, ушул сыяктуу экен да чертежундачы. Кийин келип көрүп кетесиздер. Так, туугандар, эми жүрүңүздөр, ушул үйүн көргөзүп берейин. Бул жакта подвал деле бар, подвалынын высотасы 2 метрге жетпейт экен. Топкасы ушул жакта, от жагып, үйдү ушул жактан жылытсаңыздар болот, себеп дегенде паровой отоплениянын батарейкалары баардык бөлмөгө киргизилген. Топка подвалда. Мындайча айтканда, үйдүн ичи таза болуп тура берет, подвалдан эле от жагып, үйдү жылыта бересиздер. Мына, радиаторлорду көрдүңүздөрбү? Анан, туугандар, азыр мен келген моментте свет өчүп калыптыр, туура түшүнөсүздөр. Мына, газ, вытяжка баардыгы бар, газ природный, туугандар. Так, анан мына жер бир аз караңгы болуп турат, туугандар, туура түшүнөсүздөр, кийин келип көрүп кетесиздер өзүңүздөр дагы. Буюм тайымдарын эми ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар, телефондо иш бүтпөйт, билесиздер. Так, мына, туугандар, мына, көрдүңүздөрбү, эч кандай сноско илешкен эмес, такыр кыжаалат болбоңуздар. Мынабул үйдүн артындагы көчө ошо снос кылып кетиптир, мына, көрүп атасыздарбы? Себеп дегенде бул жак чоң көчөлөрдүн бири болот экен. Мына, снос бүткөн бул жакта, ошону эске алыңыздар, кайра снос келбейт, мындай айтканда. Так, жүрүңүздөр, туугандар. Бул жагы болсо мына баарыңыздар эле билген ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар. Анан бул жакта унитаз, көрүп атасыздарбы, ажаткан экен, а ваннасы өйдө тарапта экен, туугандар. Мына, лестница менен чыгып бара беребиз жогору тарапка. Мына, туугандар, айнектери пластик, радиаторлор бүт баардыгы орнотулган, баардыгы жакшы, сонун экен. Так, мына баардыгы сонун. А, туугандар, канча бөлмөдөн турганын айтпай коюпмун го сиздерге. Өйдө тарабы үч бөлмө, биринчи кабаты төрт бөлмө, жалпысынан жети бөлмөдөн турган үй. Ох, артында бир нерсе бар экен эле да. Мына стиралка, ванна, аристон, баардыгы ушул жакта. Эшик бар экен эле. Так, ушундай, туугандар. Жүрүңүздөр, эми лестница менен түшүп, үйдүн алдына чыгайлы. Туугандар, эми колдон келишинче сатылуучу ушул үй тууралуу маалымат бердим. Нак акчага сатылат же болбосо, жана айтып өттүм, квартираларга дагы алмашуу жолдору бар экен. Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул жер үйдүн видеосун жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Кызыл китеби бар, туугандар. Мына чертежунда ушундай экен жерчи. Кийин келгениңиздерде ээси деле көргөзүп, чертежун, кызыл китебин сиздерге маалымат берет. Туугандар, көрдүңүздөрбү, сонун, баардыгы жакшы. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Болду окшойт. Баасы канча дей турган болсоңуздар, так, 115 000 доллар, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик.